Бул болсо Energy Boom, заряд энергия деп турат. Өзү көрүнгөндөй эле аябай энергичный аялдын сүрөтү турат. Баягы усталость болуп, шалдырап, алыбыз куруп, эч нерсе кылгың келбей, уйку басып эле, эсибиз ооп жатып, эч ишке жетишпей, тиги андай мындайга жетишпей калган кездер болот ар бир эле кишиде. Ошондо энергиябыз, өзүбүздүн энергиябызды каяка кетирип коебуз, өзүбүз билбейбиз. Может, балким, негативдерге интернетте чукуп алып, ар кандай видеолорду көрүп алып, ар кандай адамдардын жаман немелерин көрүп алып, негативди көрүп алып, ошого энергиябыздын баарын кетирип коюшубуз мүмкүн. Энергиябыз ар кандай болуп кетип калат. Ошондо өзүбүзгө энергия чогултуп же өзүбүздү бодрый кылгыбыз келсе, ушул Energy Boom ду алып ичсек, ушунчалык энергичный болуп каласыңар. Алып ичип көрсөңүздөр, ушундай эффектин билесиңер, өтө сонун. Мен мына экини заказ кылдым, пока иче элекмин. Мен буну полный отзывдарын окуп, маалыматын алып алгандан кийин өзүмө заказ кылдым. Мына, иншалла, орозо бүтсө, ушу ичип баштайм, анан күчтүү болуп иштеп баштайм деп максат кылып турам.